Урматтуу кыргыз элим, сиздерди ушу кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жылга баарыбыз жакшы тилек кылып атабыз, ушул жакшы жыл болсо экен деп. Ушу биздин өмүрүбүздө жакшы жылдардан болсун. Азыркы баягы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу дагы биз каалап кетет элем, ошо ушул кырдаалдан аман эсен чыгып кетелик, баарыбыз жеңип кетелик деп. Анан эми мен бул Саламаттык сактоо министрлигинде медициналык билим берүү илим бөлүмүндө иштеп жаткандыктан, мен өзүмдүн коллегаларыма дагы өзгөчө айтып кетет элем: ушул келе жаткан жылы дагы биз баштаган ушу реформаларыбыз ишке ашып, ушул биздин адистерди даярдоодо сапатыбызды жогорулатып, аябай жакшы атка конуп, ушул жакшы реформалар жүрүп жатат, жакшы жыйынтыктары бар деген сөзгө дагы илине тургандай жакшы жылдардан болсун. Жаңы жылыңыздар менен!